Арине, Акаев заманын бир гана кара боектор менен сүрөттөө адилетсиз болор. Саясий айдыңда демократтык көз караштагы академиктин пайда болушу кыргызстандыктарга үмүт байлады. Акаевдин алгачкы саамалыктары алгылыктуу болгонун адамдар азыр да унутпайт. Ал экономиканы либералдаштырып, өз маалында улуттук акчаны киргизген. Бишкек Ош автожолун оңдоткон. Манас эпосунун 1000 жылдыгын жана кыргыз мамлекеттүүлүгүн 2200 жылдыгын өткөргөн. Бирок 90-чы жылдардын ортосунан тарта президенттик парламенттик система ордуна укмуштуу, Акаев ойлоп тапкан эң коркунучтуу үй-бүлөлүк кландык башкаруу орноду. Жубайы Майра Макаеванын, андан соң балдары Бермет менен Айдардын, күйөө баласы Адил Тойгонбаевдин сөлөкөттөрү улам барган сайын мамлекеттик иштерде жана чечимдерде айкын көрүнө баштады. Семья Акаевых. Аскар Акаев азыр тигиндей кылса болмок, мындай кылса болмок деп акыл үйрөтүп жатат. Ал өзү мамлекет башчы болуп турганда ошол акылы кайда эле? Ал мунусу менен кайра элге жакшы киши болуп көрүнгүсү келет. Ага жардам берип иштеген адамдары жок эмес. Акаевтин келе жаткан шайлоодо өзүнүн туугандарын бийликке аралаштыруу ою бар. 1990-жылы түштүктөгү кандуу окуялардан кийин бир аз убакыт Аскар Акаев этносаралык мамилелерди жөнгө салууга көңүл бурду. Бирок бара-бара улутчулдар менен да айрым этностук жамааттардын сепаратчыл лидерлери менен дагы ойноо саясатын баштады. Бул ойномо саясат бирдиктүү процессине кедергисин тийгизип, өзгөчө өлкөнүн түштүк облустарында улут аралык чыңалууну жараткан. Бийлегениңдей бийле деген саясатты Акаев өзүнчө өздөштүрдү. 90-чы жылдардын ортосунан тарта элди уруучулдук белгилери менен гана эмес, өлкөнүн бүтүндүгүнө коркунучтуу болгон аймактык белгилери менен да бөлгөн. Башкаруусунун баштапкы жылдарында Акаев сөз эркиндигинин принциптерин тутунган, бирок кийин үй-бүлөсү өлкөдөгү негизги маалымат каражаттарын колуна ала баштаган. Бир аз мезгил бизнес өнүгү жолуна түшкөн, бирок 90-чы жылдардын аягында Акаевдин күйөө баласы менен уулу ишканаларды улам бир четинен басып алышканда, натыйжада Акаевчилер ишкердик экономикага негизги бөгөт болуп калышкан. Дал Акаевдин тушунда коррупция мамлекетти башкаруу ыкмасына айланган. Аскар Акаевдин ыйманынын бузулганынын далилдеген баракча бул албетте кумтор. Эгер 1992 жылы алынган биринчи келишимдин оңбогондой кемчиликтерин ошондогу бийликтин тажрыйбасыздыгына шылтасак, ал эми 2003 жылдагы реструктуризацияны талдоочулар Акаев жана анын өкмөтү тарабынан ап-ачык эле саткынчылык жана мамлекеттик чыккынчылык катары аташат. Алардын бир мөөрү менен Кыргызстан дүйнөдөгү эң ири алтын кени кумторго эксклюзивдик укуктарынан кол жууп, канадалык компаниянын ортозаар акционерине айланган. Саясий кырдаалга башка саясатчыларга баа берер адамдын моралдык укугу болушу керек. Тилекке каршы Аскар Акаевдин андай укугу жок. Чынында анын учурунда коррупциялык система орнотулду. Анын өлкөнү өнүктүрүп туура багытка салууга эң сонун мүмкүнчүлүгү бар болчу. Үй-бүлөлүк башкарууну өнүктүрүп, коррупцияны гүлдөттү. Эми башкаларды күнөөлөп жатат. 90-чы жылдардын башында демократтык толкун менен бийликке келген Аскар Акаев кийин эркин жана демократиялык шайлоолордун каршылашы болуп чыга келди. 2000-чы жылы 3-чү жолу мыйзамсыз шайланган соң Акаевтер түбөлүк бийлөө ниети бар экенине көпчүлүктүн көзү жетти. Элдин нааразылыгы күчөп отурду. Буга болсо, бийликтер жалаң гана күч колдонуу менен жооп беришти. 2002 жылы Аксыда карапайым жарандардын каны төгүлдү. 2005 жылы Акаевдин балдарын Жогорку Кеңешке мыйзамсыз жолдор менен алып келишти. Оппозицияны куугунтукташты. Натыйжада 2005 жылдын 24 мартында Кыргызстан эли Аскар Акаевдин үй-бүлөсү менен эл жеринен кууп чыкты. Бир аздан кийин парламент Акаевдин кызматтан кетүү арызын кабыл алды. Андан бери карай анын өзүн актаган, күнөөсүз көргөзгөн билдирүүлөрү менен интервьюлары анын өз өлкөсү менен кол үзгөнүн жана чындыктан алыс калганын гана айгинелейт. Юбилей күнүндө Аскар Акаевичке ден соолук каалап, өз элинен кечирим суроого күч табышын тилейбиз. Бул үчүн абийири жана эл алдында чынчыл болгону оң. Элдин эс тутуму кыска деп ойлош керек. Жаннат Мажитова, Медер Жамбейшев, Коомдук 1 канал.